Кандайсыңар, туугандар? Менин силерге эң жакшы жаңылыгым бар. Мамлекеттик лотерея компаниясы «Кыргыз Лото» эгемендүүлүк күнүнө карата бир бөлмөлүү батир ойноп жатат. Эми батир кенен, жарык, баардык шарттары бар. Эң башкысы, экологиялык жактан таза районда жайгашкан. Эгерде дагы деле «Кыргыз Лотого» ишенбей жатсаңыздар, анда мына биздин жеңүүчүлөр менен таанышып алгыла. Бул Тойота машинасын утуп алган, ал эми булар болсо Kia Rio X-Line үлгүсүндөгү машинени утуп алгандар. А булар болсо биздин миллионерлер. Ал эми булар болсо биздин батирди утуп алгандар. Эми ишендиңби? Анда болгону 150 сомго билетти ал дагы, сен дагы биздин жеңүүчүлөрдүн катарына кошул. И баса туп туура 2-сентябрда саат 20:00дө Кыргызстан телеканалында түз эфирде сиз менен жолугушабыз. Жолугушканча.